Мынабыл сиздер көрүп турган көз жоосун алган өзгөчө этно дизайнда жасалган байпактар булар Кыргызстандан чыгарылат. Бул өндүрүштү туурасында биз сиздерге бүгүнкү бренд кейжи көрсөтүүсүндө кенен маалымат бермекчибиз. Көрсөтүүнүн акырына чейин биз менен бирге болуңуздар. Биздин максат өз күчү менен жумуш баштап, күндөн күнгө алга кадам таштап, калкка арзан жана сапаттуу азыктарды тартуулап, Кыргызстандын брендин чет өлкөлөргө экспорттоого бел байлаган ата мекендик өндүрүштү колдоо. Ар бир көрсөтүү ЛТРдин эфиринен акысыз чагылдырылат. Soxmaster байпак чыгаруу өндүрүшүн 2019 жылы ишкер Кундуз Асаналиева негиздеп, алгач айына 50 000 даана байпак чыгаруудан баштаган. Андан бери өндүрүштү өнүктүрүүдө насыяларды алып, жумушчу орундарын көбөйтүүгө жетишкен. Бирок насыя пайызы жогору болгондуктан анын ордун толуктоо ишкерге анча кыйынчылык жаратып келген. Ал эми быйылкы жыл башындагы текстиль тармагына бөлүнгөн пайызсыз насыялар фабриканын ишин таптакыр башка нукка буруп, өндүрүш көлөмү кеңейтилип, заманбап жабдуулар алынып, өзгөчө этно дизайндагы брендтик байпактар чыгарууга жетишти. Станок келген, ушундай эски станоктор болчу, ал БУ станокторду алганбыз, уже экинчи жолу колдонулган станоктор. Анткени ошол кезде жаңы алганга дагы сан азайып калат деген мааниде айла жок, ошо иштетилген, уже иштеп аткан эмелерден мурунку фабрикаларда баягы чыгарып койгонлордон алганбыз. Анан ошо 18 станогубуз келгенде ковид учуру болуп калып, баары жабылып калды. Бирок кредитти төлөш керек болчу. Анан ал кезде биз дагы уже штатты толтуруп кишилерди алып алганбыз. Албетте ошол кезде биз балдар кетип калбасын деп баары бир айлык төлөп турдук да. Кредитке карабастан баары бир ал деген мен ойлойм, ишкер болгондон кийин албетте бул деген биринчи кезекте социалдык жоопкерчилик болуш керек. Эми алардын үй бүлөсү бар, баарынын финансылык жактан муктаждыктары бар. Ошол кезекте баягы көп болбосо да минимальный бир сумманы кармап туруш керек болчу. Ошол нерседен өтүп кетишибиз керек болчу да. Ооба. Ошо аябай оор бир кезек болду биз үчүн. Андан кийин баягы ковид өткөндөн кийин албетте биз үчүн кичине жеңилдеди. Эми ал кезде эстесек, албетте өндүрүш деген көптөгөн кыйынчылыктарды алып келеткен. Биз ошо 20 жыл биз сатышта иштечүбүз, өндүрүштө такыр бир тажрыйбабыз жок болчу. Анан ошо баштаганда эми бизге бир жаңы дүйнө ачылды. Өндүрүш деген нерсе абдан бир кызыктуу. Албетте бул күнүгө бул деген ушунчалык бир орусча айтканда вызов экен. Эртең келгенде билбейсиң да, аягы бузулуп калышы мүмкүн. Биз ошол мастерлик жактан дагы аябай кыйналдык. Анткени Кыргызстанда тилекке каршы мындай специалисттерди окутпайт, окуу жайы да жок. Биз башында ошол иностранный мастерлерди алып келдик Кыргызстанга. Алар эми экспорт болгондон кийин биринчи кезекте бул тил маселеси чыгат экен. Экинчи кезекте ошо бизди жергиликтүү балдарыбызды үйрөтсүн деген талап менен алып келдик экен. Бирок тилекке калса ал нерсе болбойт экен. Көбү үйрөткөн жок. Ошол нерседен аркылуу биз башка бир система менен стандартизация киргизип, боз носки, анан ак носки үч эле төрөн. Мен ошо өмүрүмдө көрбөгөн нерсе ушунчалык менин көзүмө жакшы көрүндү. Анан кийин ойлоп анализдесем, ошол нерсе бизге мага, наверное, ошо бир сеня болду да, ошо менин ичимде, ошо менин ички дүйнөмдө калган нерсе болду да. Ошо кийин биз ошо производствону баштаганда өндүрүшчү албетте эң негизги нерсе бул жөн эле баягы эме эмес. Бул деген биринчи кезекте Кыргызстандын маданиятын айкалыштырып, заманбап нерсеге өткөзүү болду да. Мисалы, ошол эле учурда мен баарыбыз эле билесиз, ошо туристтер келгенде мисалы да. Эң негизги нерсе бул калпак берилет, же чапан берилет. Бирок ал өзүнүн үйүнө келгенде ал нерсени кийбейт экен. Бул нерсени бул
жалгыз эле бир подарок катары эмес, ушу өз мамлекетине апарып, ушуну кийип, биздин ушул орнаменттерди дагы бир популяризация бир максатында деген башындагы ниетим ушундай болчу да, ошо биздеки кыргыздын маданиятын жайылтуу максатында. Булар обычный кадимкидей эле боз биз кийип жүргөн носкилер. Эми биз көп жыл ушул түрдөгү станоктор менен иштедик. Эми бул эски ак кара. Анан бул негизи жаптык эски деп саналат. Анткени булар болсо бул деген мындай учу ачык болуп түшөт да. Бул жаптыктар менен көп жылдан бери иштейбиз. Анан эми азыркы эң жакшы жаңылык бул деген албетте Кыргызстан тарыхында болгон нерсе. Бул деген биздин урматтуу президентибиз быйыл ошо текстиль тармагында 0% менен берилген кредиттер менен алып, ошо жаңы жабдыктал келди. Бул деген 4-чү муундагы жабдыктар дейт. Эң заманбап, акыркы келген жабдыктарды алдык. Ушулар келип, мисалы, бул деген эмне деген жабдык дегенде, бул деген уже бул автоматикалык түрдө бияктагы учу жабылган, шоу жок деп саналат. Дизайндарды ичинде болобу, э? Дизайндарды ичине программага кирет. Бул электрондук түрдө. Анан экинчи маанилүү нерсе, айта кетчү нерсе, бул деген албетте баягы эле социалдык жоопкерчиликти айтканда, бул электроэнергия тармагында дагы да аз талап кылган жабдык десек болот да. Күз сезонго жараша болот. Жайкысы жукараак болот. Уже күздө баштап, уже калыныраак жеп колдоно баштайбыз. Ар кайсы сезонго бар, э? Ар кайсы сезонго бар. Анан негизги нерсе бул деген биз сапатка өзгөчө маани беребиз. Бул деген эми биздин пахтабыз Өзбекстандан келет. Бул АЭК-ТЕК сертификациясы менен бул гребенной хлопок деп коет. Узун пахтанын узун сортундагысын алабыз да. Бул деген эң кымбат пахта болуп саналат. Анткени биз мындай Кыргызстанда ушундай бир маданият эме болуп калыптыр. Ушул байпакка азыраак бир көңүл берилет да. Негизги мен ойлойм, бул байпак абдан маанилүү нерсе. Анткени бул деген биздин тери менен биринчи прикосновение, биринчи слой деп коет. Бул абдан маанилүү нерсе. Канчалык синтетиканын өйдө болушу, бул балким азыр жаштарыбыз мисалы көп жарандар буга маани бербейт. Бирок кийин таасирин бериши мүмкүн да баары бир. Башталат да бар. Ооба, бул абдан маанилүү. Ошон үчүн баарыбыз мындай максималдуу түрдө пахтанын ичинде көбүрөөк пайыздуу болгонго аракет кылыш керек. Пахта көп. 88%га чейин пахта кетет. Ушу вязалиндан өткөндөн кийин кайра үтүккө түшөт. Бул үтүктө размерлер менен кетет. Көбү сурайт, оң жагыбы, сол жагыбы деп. Негизи байпакта оң, сол жок. Негизи эле формовка башталган бизде баары эле бирдей. Ооба, баары кете берет. Негизи эле жок. Кийин ошо эметкенден кийин эле уже өзү бөлүнөт да. Оң, сол деп сортировка тараптан. Азыркы учурда ошо размерлер менен бөлүнөт негизи ножкалар. Мужской, женский, ооба, детский, короткий носкилер. Эми бизде баягы өндүрүш болгондон кийин баягы бизде саясат бар да. Жергиликтүү тургундардан жумуш орундары түзүлсө абдан жакшы болот. Ал мамлекет үчүн дагы, ишкер үчүн дагы дегендей. Негизи бул ушул ишкерлер, жумушчулар жакшы жерден келип иштешеби? Алар канча саат иштейт? Аларга жумуш орундары кандай? Шарттар кандай? Эми ушундан да учкай кеп калат. Эми негизги максат эң башынан ачылгандай эле биз өзүбүзгө ушундай максат койгонбуз. Биринчи кезекте бул албетте биздин жергиликтүү жарандар иштесин деп. Азыркы учурда бизде бир дагы адис жок. Чет мамлекеттен келген, Пакистан болобу, Индия болобу, башка тараптан. Биз деген өзүбүздүн гана жергиликтүү жарандарыбыз иштейт. Жаш балдар эң негизги нерсе бул деген албетте кайра эле экономикалык жактан салым болсун деген ниетте. Ошон үчүн азыр ошо эки фабрикадан биздин жергиликтүү жарандарыбыз иштейт. Уул кыздарыбыз
Анткени бул маанилүү нерсе. Мен ойлойм бул абдан маанилүү нерсе. Кыргызстан үчүн анткени азыр көрүп атабыз, көп биздин жаш муундар чет мамлекетке миграцияга кетип атышат. Россия болобу, Казакстан болобу, чет мамлекет Европа болобу. Эми азыркы учурда биз ошол эле жумушту бияктан бере алабыз. Булар ошо өтүктөн чыккан байпактар уже тияктан сортировка кетет. Бизде негизи ар бир этапта эле ОТК бар да. Жанагы контроль качества кетет да. Сапатын текшерип, биякта уже өтүктөн чыгып атканда эмелерди алып башташат. Тиякта тигип атканда эле уже тоже алып башташат да, негизги нерсе. Бир 20% ушул 15-20% ушундай түрү сатылат. Калган ошо 75-80% ушул түрлөрү обычный биз күнүмкү кийген байпактар талап кылат да. Канча даана чыгат күнүнө? Күнүнө эми бул деген кайра эле ушул модельден байланыштуу. Мисалы жөнөкөй байпактар аз мүнөт талап кылат эметкенде. Анан баягы көп учурда булар дизайн болгондон кийин бул оор конструкциядагы байпактар саналат. Бул деген эми көп ойлойт, бул принт деп. Бул деген 200 ийнелик станокто токулат да. Ошон үчүн бир аз бул татаал болгон үчүн кичине көбүрөөк убакыт кабыл алат да. Эми азыркы учурда бир 200 миң байпакка чейин айына чыгат. Негизи потенциал бар, потенциал бар дагы бар. Ошон үчүн биз азыр ошол күчтөндөп атабыз сатыштарыбызды. 500 миңге чейин аракет чыгарууга азыркы ошо жакындыкы жакында алынган жабдыктар менен 500 миңге чейин чыгара алабыз. Жалпы аянты 2000 чарчы метр дейлеген бул фабрика эки жерде жайгашкан. Биринчиси Кант шаарында, экинчиси Бишкекте. Андыктан чоң фабриканы бириктирүү максатында жер тилкесин кеңейтүү үчүн тийиштүү кызматтарга кайрылышкан. Анткени фабрика ачык айкын иш алып барып, мамлекеттик төлөмдөрдү убагында аткарып, ак ниет иштеген ишкерлердин реестрине катталган. Өнүмдүк ишибиз эң биринчи качестводон башталат. Качествону текшерип, өзүбүздүн жаңы стандарттар бар. Сол стандарттар менен иштейбиз. Станоктор жаңы алып келгенбиз, Кытайдан жаңы эле келди. Носкини байпактын өзү даяр кылып токуп чыгарып берет, башын тигип. Мурда эски станоктор башы ачык болуп, мындан кийин дагы бир швеяга өтчү эле. Азыр мындан өтүп, биз уже современный технология менен иштеген станокторго өтүп атабыз. Бул азыр өзү бүтүрөт, ушул боюнча эле үтүктөп форма андан ары кетет. Бул тигиши жок деген байпак, тигиши жок, бутка өтпөйт. Бул современный жаңы менен чыккан байпактар да. Заманбап байпактар. Бул аялдар, эркектер? Бул эркектердики. Ар бир размер аялдардыкы өзүнчө, эркектердики өзүнчө, детский өзүнчө болот, спорт, кышкы, жайкы болуп бөлүнөт. Бардыгын заказга, сезонго жараша чыгарабыз. Учурда фабрикада 100дөн ашуун жумушчулар бар. Алар жакын каймактардан келип иштешет. Аларга тийиштүү шарттар түзүлүп, 2 маал ысык тамак бекер берилет. 10 жылдан бери жашайм, бирок көбүрөөк миграцияда жүрүп, ошол жактарда иштедим. Бирок өзүбүздүн Кыргызстанга келип, мен ушул жумушка 1 жылдан бери иштеп калдым. Мен бул жумушка реклама аркылуу келген, бирок келгениме өкүнбөйм. Аябай жакшы шарттары, бардык шарттары бар, жылуу, жарык, тамак 2 маал тамак берилет. Жумуш өтө оңой, эч кандай кыйынчылыгы жок. Бардык жаштар деле чоң жашка карабайт бул жумуш. Кандай жашта болсо деле келип иштегенге ыңгайлуу. Келип иштеңиздер, айлык маяналар өз убагында берилет. Кышында жылуу, жайында салкын, бардык шарттары бар. Like Socks бренди менен чыгарылган байпактар ички рынокко жана жакынкы коңшулаш өлкөлөргө экспорттолуп, эл аралык жарманкелерде сапаты менен таанылып, ата мекендик өндүрүштүн атын чыгарып келет. Андыктан суроо талап жогорулап, жакынкы аралыкта айына 500 миң даанага чейин байпактардын түрүн чыгарууга белсенишүүдө.
Биздин максат өз күчү менен жумуш баштап, күндөн күнгө алга кадам таштап, калкка арзан жана сапаттуу азыктарды тартуулап, Кыргызстандын брендин чет өлкөлөргө экспорттоого бел байлаган ата мекендик өндүрүштү колдоо. Ар бир көрсөтүү ЛТРдин эфиринен акысыз чыгарылдырылат.